Ак тилек, чоң үмүттү ойго сала, ээрчишип эчен келген эне бала. Мектебим ырыс таалай уюткусу, мугалим билим берди сага, мага. Карасам, биринчи класста түшкөн сүрөт. Өкүнүчтүү толкунданып кетти жүрөк. Уядан учуп чыккан балапандай, май айындай кетип жаттык канат күүлөп демекчи. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү акыркы коңгуроо салтанаттуу аземинин күйөрмандары, билим суусун талыкпай берген мугалимдер жана биздин сүйүктүү окуучулар! Баарыңыздарды окуу жылынын ийгиликтүү аякташы менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын жана №5 мектеп гимназиясынын директору, билим берүүнүн мыктысы Шоруков Жанибек Абдибахаповичтин куттуктоосун назарыңыздарга сунуштаймын. Урматтуу кесиптештер, кадырлуу ата энелер, жалпы эле бүгүнкү балалыктын алтын доорунда белгиленүүчү акыркы коңгуроо аземинин көрүүчүлөрү, баарыңыздарды окуу жылынын аякташы менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Ар бириңиздерге бекем ден соолук, узун өмүр, үй бүлөңүздөргө тынчтык жана аманчылык каалаймын. Ошондой эле бүгүнкү күндүн негизги күнөөкөрлөрү болгон бүтүрүүчүлөр, силерге ак жол, бизден алган билим келечегиңерге шам чырак болуп жанып, өз ордуңарды табууга жардам берет деп ишенемин. Тилеген тилегиңерге жетип, өзүңөр сүйгөн кесиптин ээси болгула. Келечекте биз сыймыктанган, өлкөбүз үчүн кызмат кылган чыгаан инсандардан болушуңарга тилектешмин. Мектебим, мен окуткан эжелерим, агайларым. Мектебим тарбиялап, чоңойттуң го мени дайым. Баш ийип. Мектеп менен коштошуп жатасыңар, болсун анда байсалдуу сапарыңар, чечкиндүү аттап турмуш босогосун, билим бакыт болсун анда табарыңар. Кийинки эле куттуктоо үчүн сөз кезеги бүтүрүүчү классыбыздын класс жетекчиси, билим берүүнүн мыктысы Шоруков Бакытбек Абдибахаповичте. Кымбаттуу бүтүрүүчүлөр, турмуштун даңгыр жолуна аттанып жаткан жолуңар байсалдуу болсун. Азыр силер канат күүлөп талпынып, максат кылган кесипке ээ болууга дилгирленип, таң атпай, үн катпай кыялдардын кучагында жүрөсүңөр. Ылайым тилегиңер орундалсын, жорткондо жолуңар болсун. Мугалимден, ата энеден алган адамгерчиликтин, адеп ахлактын үлгүлөрү силердин төрт тарабы төп келген улуу инсан болушуңарга таасири тийсин. Алтынга эмес, акылга бай инсан болгула. Келечегиңер кең, баскан жолуңар шыдыр болсун. Жараткан ар бир кадамыңарга бакыт нурун жаркылсын. Майрамыңар куттуу болсун, садагалар. Мына бүгүн бүтүп жаткан убагым, балалыктан өтүп барат курагым, келечекке кадам коюп шилтедим, туура жолду тандасам деп турамын. Шатырай төккөн жамгыр арасында кагылсын коңгуроолор ар бир жылда, мектепте бүтүрүүчү боло берсин, кучагы азем гүлгө толо берсин. Окуган мектебим эч бир. Урматтуу биздин бүтүрүүчүлөр, балалыктын алтын доорунда бир гана жолу белгиленүүчү акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Сиздерди өлкөбүздүн тиреги болуп, биздин билим жолунда көптөгөн бийиктиктерди багынып, өлкөбүз үчүн кызмат кылат деп ишенем. Ар дайым ден соолугуңуздар бекем, турмуш жолуңуздар ачык жана байсалдуу болсун. Өзүңүздөр сүйгөн кесиптин ээси болуп, мамлекетибиз үчүн кызмат кылган чыгаан инсандардан болуңуздар. Ак жол силерге, бүтүрүүчүлөр! Окуучулук күндөр эми артка кайрылбайт, бир кылчайып балалык кез бизге карабайт. Бирге окуган, бирге турган жандаштарым, коштошобуз мектеп менен, классташтарым. Кагылаарда эң акыркы коңгуроо, жүрөктөрдү ээлейт узак тунжуроо. Бирок түшүн, бул акыркы күн эмес, бул болгону чоң турмушка узатуу. Бүтүрүүчү мектеп менен коштошот, турмуш менен түбөлүккө достошот. Уясынан канат күүлөп учушкан балтыр бешик балапанга окшошот.